Саламатсыздарбы! Бүгүн бизде конокто эркин журналист Шайырбек Маматокторов. Саламатсызбы. Рахмат сизге убакыт таап келгениңиз үчүн майрам күнү. Ооба. Мынау кичине токтоп калды иш, жанагы чет элдик агенттер деген мыйзам. Ооба. Кандай болду, кабыл алынса эмне болот эле, канчага токтоду, кандай деп ойлойсуз? И сиз өзүңүз иноагент болуп калышыңыз мүмкүнбү? Биз баарыбыз чет өлкөлүк агент деген нерсеге, наамга дейли, ошондой статуска бир эле кадам калдык да. Дагы бир аз болсо, каникулга чейин. Негизи мен ойлойм, демилгечилердин планы боюнча каникулга чейин бул мыйзамды өткөрүү керек эле. Өткөрүү керекпи же өткөрүү керек болчу? Болчу да. Булардын планы боюнча депутаттар, Жогорку Кеңеш каникулга кеткенге чейин ушул мыйзамды өткөрүш керек болчу. Бирок өзүңүзгө белгилүү, бул план ишке ашкан жок жана ал бир бирөөнүн эмгеги эмес, ал биздин коомчулуктун, аң сезимдүү адамдардын, биринчи кезекте журналисттердин, бейөкмөт уюмдардын күнү түнү тынымсыз болгон аракетинин жыйынтыгында болду. Ал кандай иш аракеттер? Ошол мыйзам таасир бере турган тараптар сиз, мен, бейөкмөт уюмдарда иштегендер, активдүү жарандар, баарысы биригип, бул мыйзамдын репрессивдик тараптарын айта баштадык. Анын үстүнө кээ бир уюмдар петиция даярдап, кол койдуруп, чет өлкөлүк өкүлчүлүктөргө, элчиликтерге алып барып, бул мыйзамдын демилгечилери мына ушулар, ушул депутаттар, ушулардын жакында боло турган чакыруу боюнча Америкага бармак жана Европага бир иш чараларга бармак, ошолорго виза бербешиңер керек деп атып, чырылдап атып, ООНго чейин жетип, акыры ООНдун атайын өкүлү Кыргызстандын жетекчилигине могу кабыл алып аткан мыйзамыңар адам укуктарына, эркиндиктерге, активдүү жарандарга, ушулардын укугун бузат деген ой менен, ошондой сунуш менен кайрылды, чакыруу кылды. Ушуну, ушундай мыйзамды кабыл албашыңар керек деп чакырды да. Чакырды деген кандай? Алар кайрылды да. Кайрылуу жасады. Кайрылуу жасады атайын. Биз сиздерди ушул мыйзамдан баш тартууга чакырабыз деди. Ал ошондой формулировка менен айтылат эми дипломатиялык тилде. Мындай мыйзам биздин атарабызда жок. Казакстанда, Өзбекстанда, башка эмне кыласыз? Россияда. Түркмөнстанда жок бул мыйзам. Анда издейли, каякта бар? Ошо сиз айткан Орусияда бар. Бизге баягы Москвада жамгыр болсо, 3 күндөн кийин бизге келип келет деген нерсе калыптанган да. Ошондуктан Мамдумада кандай мыйзам төрөлсө, кандай ушундай айрыкчачы ушундай жарандык секторго, жарандарга, алардын эркиндиктерин чектеген мыйзамдар ошол замат так көчүрмөсү бизде пайда болот да. Бул биринчи жолу эмес, билесиздер. Маалыматты чектөө боюнча баягы мыйзамды өткөзүштү бурмалап сурмалашып, ар түрдүү формулировка, бирок түпкүлүгүндө баягы Раневский айткандай элечи, анын түпкүлүгүндө ошол эле тоок дегенде, анын баардык табияты барып барып ошол эле репрессивдик Орусиядан көчүрүлгөн мыйзам. Ошентип чет элдик агенттер деген түшүнүк жалгыз гана ошол Орусияда азыр күч алган. Анын үстүнө акыркы кырдаалга жараша чет элдик агент деген ким Орусиянын агрессиясын колдобосо, ага сын пикир айтып чыкса, алардын баарын агент деп жарыялап, ал жерде кылмыш иши козголуп, түрмөгө камап жатат. Биздеги сунушталган мыйзамдын кара таанышып көрсөңүз, 10 жылга кесилесиз. Сиз бир сын пикир айтсаңыз, сиз 10 жылга кесилесиз. Мына ошого алып келип такап атышат. Кантип, кудай сактасын, адам өлтүргөндөргө 8 жылдан 12 жылга чейин берет, а чет өлкөлүк агент дегенге эгер мыйзам кабыл алынып калса, сиз бир коомдук. Пикир жаратуучу адам болсоңуз, журналист болсоңуз, бейөкмөт уюм болсоңуз, сиздин атүгүл жазган чакан постуңуз үчүн да ошондой кылмыш жоопкерчиликке тартылып кетишиңиз мүмкүн, толук ыктымал да анда. Россияда агенттерди иштетпей коюп атат, а агентти, ошондой чет өлкө агент деп таанылган адамга акчалай же бир башка жардам көрсөтсө, ошолор кесилип кетиши мүмкүн болуп атат азыр. Ким колдоо көрсөтсө, акчалай эле эмес, мындай кандайдыр бир ага тилектештик айтсаңыз дагы, мындай жакшы сөз менен колдоп же атүгүл лайк басып, анын жазган ой пикирлерине колдоо көрсөтсөңүз, ал деле бир онлайн, бир соц тармактардагы нерсеге чейин, ошолорго чейин, ошолор да жазаланып атат. Мындай айып пул мындай эле калсын, ошого чейин барып калып, бул саясий маразм. Бул ошол кайсы өлкөдө болбосун, ошонун саясий деградациясы, түшүнүктөрдүн, баалуулуктардын баары аңтар теңтер болуп, баары алмашып, жанагы мамлекет жарандын кызыкчылыгы, жарандын укугу, адамдын укугу деген нерсени таптакыр унутуп калган абалда ушундай репрессивдик мыйзамдар пайда болот жана кабыл алына баштайт да. Кабыл алынып калышы мүмкүнбү дагы? Аябай кызык суроо. Себеп, баягы кыргыз эл жомокторундагыдай, сол жакка кетсең атың өлөт, оң жакка кетсең өзүң өлөсүң дейт. Арасат жерге келдик да. Негизи сол жакка кеткенде деле атың өлсө, жыйынтыгында сен деле өлүшүң мүмкүн да. Демек, коомчулукта тирешүү болуп барып, мындай талашуу, цейтнот, пат абалына келди да. Азыр эч ким уткан жок. Кээ бир бейөкмөт уюмдар кол чаап атат, кээ бирлери сүйүнүп атабыз, биз токтоттук деп. Ооба, токтоттук, бирок ал убактылуу токтоду. Аны бир майрамдап, жеңиш катары кабыл алалы деп мен айтпайт элем да. Ал убактылуу, каникулга депутаттар кеткенине байланыштуу. Ошол эле маселе күздө каралат. Ким кепилдик берет, күзүндөсү бул мыйзам өтүп кетпейт деп? Маанай башкача болот, элдер балким башка саясий окуяларга алаксыйт же дагы бир шайлоо чыга калат, бир жергиликтүү дагы бир депутаттын орду бошосо же дагы бирдемелер болот, саясий сырткы абалда күчөп кетиши мүмкүн, ар түрдүү шарттар болот дагы. Балким, ошол кезде ыңгайлуураак шарт болот дагы, тарс этип туруп бул мыйзам өтүп кетсе, анда биз баягы эркиндиктердин индекси боюнча дагы ылдыйга куладык дей бериңиз. Анда ооз ачып, мындай кенен пикир айтканга да жүрөгүбүз даабай калат да. Сиз чалганда биз бош эмес элем, айылда жүрөт элем деп жооп берип калабыз. Ошол абалга жетиши мүмкүн. Ошондуктан бүгүн эрте, мыйзам кабыл алынган жок, мындай паузага сыяктуучу, тынууга кетти да. Тараптарчы баягы акыркы чемпиондук таймдар болот го бокста, акыркы тынугу да, бурч бурчуна кетти да, тайм аут. Жарандык коом, эркин жарандар бир тарапка, мыйзам чыгаруу, ошону бизге таңуулагандар бир тарапка. Бирок маанилүү жери, буга чейин деле айтып кеттим, биздин активдүү позициябыз, Кыргызстандын өзгөчөлүгү, демократиялык баалуулуктарды жактаган чоң, калың пласт бар. Аларды ошолор чет өлкөлүк агенттер, НПшкалар же бирдемелер, бейөкмөт уюмдар деп аташат, грант жегичтер деп аташат да. А грант жегичтердин баары эле грант жегичтер эмес, алардын ичинде толтура бейбечарага жардам берген, дары дармек алып келген, дагы бирдеме кылган, майыптарга жардам берген, ушулар да бар. Анан көпчүлүк бейөкмөт уюмдар мыйзамдарды экспертиза жасайт. Кабыл алынып аткан мыйзамдар, мына бүгүнкү кейсте окшоп, кайсы мыйзамдар туура, кайсы мыйзамдар эркиндиктерди, жарандын укуктарын чектейт деп, ошонун баарын, салыкка тиешелүү баардык нерселерге ошол экспертизалык көз караш менен карап, ошолорду электен өткөзүп турат. Бул эң нормалдуу, мамлекетте ушундай болуш керек. Жана биз ошол нормалардан артка тартып, ошондой нерселерден баш тартпашыбыз керек да. Ошондуктан биздин. Жогорку Кеңештин депутаттары элдин өкүлдөрү катары, мыйзам чыгаруу бутагынын, үч бийликтин бириси катары ушундай нерселерге өзгөчө мындай сын көз караш менен караш керек эле. Бирок биздин депутаттардын көпчүлүгүнүн реакциясын байкадыңыз. Биринчи макул болушту. Булар бир мыйзам демилгеленип баштаганда, а бул мыйзам болду болбоду өтөт. Баары бир. Баары өтөт, демек, мен буга ортоктош болушум керек деп кол коюшуп, суранышып кирип алышат. Мыйзамдын түпкүлүгүн, анын табиятын жакшылап анализдешпейт, окушпайт дагы. Аягында ал мыйзам чыр жаратат. Чыр жаратканда башын тырмап, ой, энеңди урайын, баягы жакшы болбой калды, бул көрсө жарандардын эмесин чектейт экен, анысы визадан айрылат экен деген эми ачык айта албайт, бирок Америкага виза бербей коет экен, силерди кара тизмеге кирет экен, Европа Биримдигинин кандайдыр бир мындай терс көз карашына ээ болот экенсиз деген нерселер, аны айтып аткан адамдар тарабынан болгон басым, коомдук жарандык басым аларды бир аз ойлондурду дагы, ал баш тартканда алар ошол баалуулуктарды ошол замат эле сыйлап, ошол баалуулуктарга мындай баш ийип, ошол тарап болуп калды деп түшүнбөш керек. Алар ошол замат өзүнүн жеке жон терисине зыян келерин билген кезде, баягы өзү суранып, демилгечилер тобуна мени киргизип коюңуз деп жүргөндөр жүзүн үйрүп, өзүнүн кесиптеши демилгелеген мыйзамдан, авторлуктан чыгып башташты бир нечеси. Албетте, алардын ичинде аң сезимдүүлөрү бар, баары эле ушундай сабатсыз дегим келбейт. Себеби бир нече депутаттарды билем, чындап бул мыйзам чындап эле адам укуктарын чектейт экен, бул болбогон нерсе деп айтып, колдобогондорун ачык билгизди да публикага, коомгочу. Ал жакшы нерсе. Бирок 40тай адам жазылып алган да. 40? Баштапкысында 40тай депутат. Анан четинен чыгып, качып тозуп, анан кийин ой, жок элем, аркы элем, бул элем, мени чыгарып эле коюңузчу дешип, ошентип атып ызы чуу болуп атып, анан кийин анын өтүшү эле эмес, анын деги эле демилгениши туура эмес. Себеби мурдакы тегерек столдордун биринде мен айттым эле: мындай мыйзам өтмөк турсун, демилгеленбеш керек. Мындай маразм, мындай акылга сыйбаган нерсе, анын үстүнө башка өлкөдөн, бир репрессивдүү, артта калган, агрессор өлкөдөн көчүрүп ала турган, ал өлкө бизге үлгү боло турган өлкө эмес. Анда эмнеге алардан мыйзам көчүрөсүңөр? Алар эмне, ири демократиялык же экономикалык же саясий бир нерселерге жетишиптирби? Биз умтула турган баалуулуктар ал жакта жок. Үлгү боло турган. Үлгү боло турган тараптар ал таптакыр башка, баягы виза алып, өздөрү чуркап атат. Анан ошол демилгечилердин бир катары, бир нечелерине суроо берди да журналист: ушундай демилгени демилгелеп, ушул мыйзамды колдоп атасыз, а сиздин балаңыз Европада, сиздин кызыңыз Америкада окуйт турбайбы десе, эми ооба, ошондой, бирок балдар ата энеси үчүн жооп бербеш керек да деп, бетин тандай кылып, ошентип жооп беришти бир тарабынан. Экинчи тарабынан, виза албай калат экен десе, тызылдаган бойдон баарысы эмелерин баягы чакыртып алып атышат, өзү койгон колдорун. Мына принципсиздик, мыйзам чыгаруудан таптакыр кабары жок адамдар. Дагы бир ирет айтып кетейин, жарандын, адамдын абалын оорлоштура турган мыйзамдарды кабыл албаш керек. Бул мыйзам чыгаруунун негизги принциби. Мыйзам чыгаруунун баарысы жеңилдетүүгө, адамдын, жарандын жашоосун жакшыртууга, анын абалын жакшыртууга, ага көбүрөөк татыктуу жашоо сүрүш үчүн шарттарды жаратууга багытталган туура мыйзамдарды кабыл алыш керек. Мына ошол демократиялык багыт ошол. Аны айткан адамдардын эле баары бул чет өлкөлүк агент, бул бир жактан грант жептер же тигинтиптер, мынтиптер, анан булардын баарын соттош керек, камаш керек деген бул акылга сыйбаган сабатсыздык, эми бул жөнөкөй сабатсыздык. Ошону демилгелеген адамдардын билим деңгээлин карап көрсөңүзчү, акыркы 40 жылда бир китепти толук окубаган адамдар болуп чыгышы ыктымал. Ар түрдүү наамдар сизди билимдүү кылбайт. Атүгүл сиз депутат болушуңуз мүмкүн, депутат болуп калышыңыз, бир шайлоолордон өтүп тизмесин, бирок сиз ал мандатка ээ болгондо ошол замат билимдүү жана көсөм адам болуп калбайсыз. Орусиядагы абал таасир эттиби, начарлап бараткан абал? Эң маанилүүсү ошол. Эң сезимтал адамдар, саясий ишмерлер ушундай нерселерге аябай бат таасир берет да, таасир кылат, реакция кылат. Биринчи акча, банк системасы ошол замат Орусия согуш талаасында артка чегинип, бир топ утула баштады. Экинчиден, козголоң чыкты, аскердик козголоң. Алардын ошол бир буга чейин Путин такыр анын бар экендиги жөнүн моюнга албай, ой, Вагнер деген нерсени билбейм, ал Орусия мамлекетине такыр тиешеси жок деп былтыр өзү айткан. А кечээ айтып атат, биз 86 миллиард жумшадык бул уюмга бир жылдын ичинде деп атат да бир. Мамлекеттик бюджеттен. Мамлекеттик. Чын чынына келгенде, ошол бейрасмий аскерий уюмду Россиянын конституциясында мыйзамсыз деп табылат. ЧВКлар, жеке аскердик компанияларды түзүү бул кылмыш болуп эсептелет. Ошол кылмыштуу топту 86 миллиард, 1 миллиард доллар менен каржылаган Орусиянын башчысы өзү айтып атат. Былтыр эч кандай тиешебиз жок деген адам. Ооба, эч кандай бизге тиешеси жок, таптакырынан баш тартып, тааныбайм да, көргөн да эмесмин деген адам бүгүн айтып атат, бир жылдын ичинде биз ушунча акча короттук дейт. Ошондой эки анчы сүйлөгөн Путиндин чыныгы жүзүн көпчүлүгү эми түшүнө баштады. Орусиянын ошондой төңкөрүш козголоңунан, ички абалынан, экономикалык кулашы, анан кийин өзүнө караганда бир топ чакан өлкөдөн согуш талаасында утулуп баштаганы, орус армиясындагы коррупциялар, негизи эле башкаруу системасындагы аябай ушундай көрүнүштөр, Путиндин тарабында командасынын эскиргени, ал ишенген генералдардын карыганы. Мен карыган адамдарга каршылыгым жок, бирок дараметтүү, күч кубаттуу адамдар менен жаңылап, жаңы күчтөрдү кошуп туруш керек эле да өзүнүн чоң башкаруу командасыначы. Ошондуктан саясат жана акча ошол замат ага реакция кылды. Биринчиден, алды сатты кылган компаниялардын анча мынча баягы параллелдүү экспортто тыйышты. Биринчи Армения көп кылган, аларды казактар жана биздин компанияларга тиешелүү болду. Ар түрдүү шылтоолор менен электрониканы сатып алып, Европадан, Америкадан өзүбүзгө деп, анан кийин параллелдүү кылып туруп Орусияга айдап турушкан. Ал Орусияда ал чиптерден, ал микросхемалардан самолетторду жасаган. Алар барып атуудан кийин кулап, алардын ичинен ошол чиптер чыгып, анан тескерисинче логистика боюнча баарысын текшерип келгенде, аларды өткөзгөн, параллелдүү импортто жасаган кыргыз, казак, армян компаниялары болуп чыкты. Ошол Евро биримдиктин 11-пакет, санкциялардын 11-пакетине ошол нерселер кирди. Ошол замат реакция болду. Ошол замат Орусиянын абалына, кечээ эле сиз сыйынып жүргөн Орусия монтип теңселе баштаганда, ишенгем кожом сен белең деп, депутаттар ошол замат боекторду өзгөрттү дагы, ошол замат өзүнүн ориентациясын өзгөртө баштады. Ошондой репрессивдик мыйзамдар кабыл албай, себеби эртең бүрсүгүнү толук ушундай өзгөрүүлөр болуп кетсе, Россияда бийлик алмашып кетсе, булар туу туткан адамдар бийликтен кетип калса, анда биз кантебиз? Демократиялык институттар Кыргызстанда күчөп кетсе, ушул эле Евро биримдиктин эскертүүлөрү, ООНдун чакырыктары эмне болду? Ошондо биз ушундай мыйзамдарга кириптер болуп, ушуларга биз кол коюп, ушуларды биз демилгелегенбиз, андай ит болобуз деп, ошондой ой менен гана колдорун чакырта баштады бирден четинен. Ошондуктан эгерде азыркы тенденция менен кетип барсак, анда күздө албетте бул мыйзам кабыл алынбайт. Балким, демилгечинин өзү дагы мынчалык коомдук басымдан кийин, көп критикадан кийин, акыл эси болсо, ошол адам жөн эле ошол мыйзамды чакыртып алыш керек. Басым дагы балким азаят сырттан, мына аны кабыл албайсыңар деген басым болбосо дагы. Мындай басым кылганга чамасы азайып баратат. Ошо сырттан деген Орусия жактан ушул дайыма биздин мыйзам чыгаруучуларга эмет, сигналдар, ушундай көрсөтмөлөр болуп турчу да: «Моуну кабыл алышыңар керек, дагы биз иштешибиз керек, биздин мамилебиз мынтип атат», — деп эле. Мурда чогуу бололу деген. Бизди адам катары көрчү эмес. Кремлдин саясатында Кыргызстан деген адам жок болчу. Азыр алардын бара турган жери жок, бүт дүйнөдө санкция болуп, алардын атүгүл артисттери бара албай калды. Казакстанга келсе, тыюу салат, Өзбекстанга келсе да ырдатпайт. Баягы пропагандага аралашкан, согушту колдогон артисттердин ушунчалык. А согушту колдобогондор баары чет өлкөлүк агенттик деген макамга ээ болуп, айдалып, куулуп, камалганы камалып, качканы качып, тозуп, ошентип ушундай абалга келип калды. Ошондой кезде биздин депутаттар ушундай нерселерден алыс болуп, эч кыр дегенде өзүнүн коопсуздугу үчүн болсо дагы, өзү жана өзүнүн бала чакасы үчүн. Азыр ушундай нерселерди биз айтып койгонго көпчүлүк капа болуп атат. Кайсы бир кездерде биз ошолорду ушундай туура эмес кадамдардан артка тартканыбыз үчүн ыраазычылык айтканга ушулардын акылы жетсе болду. Эми бул саясатчылар жанагынтип өзгөрө баштады, а жалпы коомдо кандай абал, өзгөчө мына маалымат каражаттарында? Ошол нерсе мага кызык болду. Себеп согуш башталганына 1,5 жыл болду, 22-жылдын 24-февралда кол салган да. Ошол күндөн баштап, биринчиден, согушту, кадимки кан төгүлүп жаткан согушту согуш дебестен, атайын аскердик операция деп тергеп келишти бизде. Эмгиче тергейт кээ бирлер. Дагы эле тергейт. Баягы менин атымды жеңем атабайт, «уй бала» деп кайрылат да. Ай, иним да дебейт, Шайырбек да дебейт, «уй бала» деп коет. Ошо уй баладай кылып. Эмне үчүн «уй бала» деген эмне? «Ой бала, ой бала» деп кайрылганы. «Ой бала». А «ой» деген, «ой» деп чакыргандын бир формалары бизде түштө кээде «уй» деп айтылып калат. Ал деген баягы музоо деген мааниде эмес, «ой бала» деп коет. Ошол сыяктуу болуп тергеп, ошол согушту булар «уй бала» деп жүрө беришти бир жыл бойдон. Биздин басма каражаттарыбыз, алардын ээлеринин көпчүлүгү пророссиялык магнаттар, саясатчылар, депутаттар же дагы бизнесмен, ишкерлер да. Мына акыркы кездеги Бабур Төлбаев деген меценат, банкир, президенттикке өзүн койгон адам Путинге сыйынат экен. Аны көпчүлүгү билбейт. Аны биз аябай жакшы, мындай мотиватор, жакшы нерсеге чакырган, жаша деп жүргөн адам деп, биз аны адам деп жүргөнбүз да. Коомчулук аягында келип жүзү чыгып атат: ал пропагандист, ал бизнесмен да эмес, ал мотиватор да эмес, ал сиз менен бизге үлгү да эмес, жаштарга да үлгү эмес, ал пропагандист. Мындай адамдар Орусиянын саясатын, Орусиянын ички тышкы саясатын башка жака экспорт кылышат. Көрсөм, Өл Булак деген анын ишканалары биздин жарандарды көпчүлүгүн кредитке, чоң насыяларга кириптер кылыптыр. Алар боюнча арыздар айтылып баштады, алар боюнча нааразычылыктар, коомдук пикир жараткан адамдар ушундай адамга нааразычылыктан айта баштады. А эң маанилүүсү, согуштун атырабындагы болгон чагылдыруу пайда болду. Жакшыбы, жаманбы, оңбу, терспи, бирок азыр мурда ушул Азаттыктан башка эч ким жазчу эмес, Клоп жазчу, эл аралык эмеле, ошолорду да агенттер деп атап келишет. Ал басмаларды карабайсызбы, жөнөкөй кыргыз ЖМКлары, сайттар, чакан телеканалдар согуш боюнча, радиолор согуш боюнча репортаждарды жасап, интервью ала баштады. Акыркы күндөрү. Акыркы күндөрү. Анын үстүнө согушту колдобогон, мага окшогон адамдардан дагы пикир сурап атат да. Ал деген сөз, биздин баары журналистикабыз алда канча өйдө, ошол эле Орусиядан, ошол эле кошуналардан биз алда канча аябай начарлаган кездеги абалыбыз дагы алардан жогору экен. Биздин журналисттер сурап: «Согуштагы оюңуз кандай, Орусиянын абалы эмне, Пригожиндин кылган козголоңу, анын көтөрүлүшү сыяктуусу эмне болуп жыйынтык берет?» — деп. Кечээ жеке маалымат каражаттары пикир алып, ушул боюнча айтыла баштады коомго. Бул деген сөз, альтернативалык маалымат көбөйөт. Бизде басма сөздүн орду аябай чоң. Бизде гезит, журнал, радио, айрыкча телеканалдар, момундай жеке каналдар канчалык ушул нерселерди айтса, бирөөсү мактасын, бирөөсү каршы пикирин айтсын, ошентип биз альтернативалуу бир нече түрдүү маалыматты бергенде, жарандар өз акыл ою менен, акыл парасаты менен тандап, оң же терс, туура, туура эмес деп өздөрү ылгап алат. Кудайга шүгүр, биздин эл билимдүү. Ошол тенденция мага жакты. Мына бүгүн акыркы эле 3-4 күндө башталды. Өзгөчө мына козголоңдон кийин. Пригожиндин козголоңу, биринчиден, Россиянын ичиндеги былыктардын баарын толук сыртка чыгарды. Орду жашырсаң, өлүм ашкере кылат дегенсип. Карасаңыз, 1000 километр. Биринчи шаар Пригожин басып алган Ростовдон Липецк, Курск, Тула, Туладан 200 километр, ошого чейинки 800 километр аралыкты тоскоолдуксуз басып өттү. Тоскоолдуксуз, ал ээн талаадан өткөн жок, чептелген заставалар коюлган, тосмолор коюлган жерден, чек арачылар бар жерден өтүп атты вагнерчилер. Бирок эч ким аларга тоскоолдук кылган жок. Аз келгенсип аларды кучакташып, гүл беришип, тосуп алып жатышты. Аскерлер куралын тапшырып, ошолорго өткөндөр да болду. Бул деген сөз мен Пригожинди жактап аткандык эмес. Пригожин кадимки аскер кылмышкери. Бирок орус коомчулугу ушунчалык мүңкүрөгөн, ушунчалык баарына ишенбей, бир аластап, арга издеп калган да, элди ушунчалык манипуляция кылып, пропаганда кылып, мокотуп, коркутуп койгонуңуздачы, бийликтен жүзүн үйрөй баштаган элчи кылмышкер болсо да, Пригожинден үмүт кылып калыптыр. Ошону сактоочу, коргоочу катары кабыл алып калган, элди ушул абалга алып келген орусия бийлиги. Анысы аз келгенсип, карачы, жанагы Ростовдон эмеге чейин баратканда Москва областына чейин жетпедиби? Жетти да, 200 эле. Тула эң акыркы шаар. Орто жолдон алты аскерий вертолетту атып түшүрүштү. Жалпысынан 13. Анан бир чоң самолетто. Ил-22 деген жөнөкөй учак эмес, ал ичинде атайын башкаруучу эмелер бар, пульттер бар. Кымбат. Өтө кымбат. Учак болчу да. Аябай. Жакшы жабдылган, маанилүү. Эми ошонун баарын өкмөт, бийлик кечип салып атат, кылмыш Кечип салганга чейин биринчи аларды кылмышкер, саткын, орус мамлекетине каршы чыккан саткын деп сыпаттады Путин. Аталган да. ФСБ иш козгоду. Бортников баш болуп, баарысы аны сындады дагы, ошону жоопко тартыш керегин айтты. Шойгу, билбейм, кайсы тешикке кирип кетти, Шойгу жок. Жок болчу. Таптакыр жок. Кечээ чыкты кайра. Пайда болуптур, бирок негедир, эмнеден тартынды, медалдарын такпай жүрүп калыптыр. Ооба. Балким, башка жаңыларына орун калтырып атса керек. Ошентип атып, карасаңыздар, орус мамлекетинин жетекчилери аны чыккынчы, кылмышкер деп атады. Бирок анын бийлик менен Пригожин ортосундагы ортомчулар сүйлөшүп, болбойт, бул эң баш өтө күчтүү, эл да бул тарапка өтүп кетти. Себеби баягы патриот Z каналдар баары Пригожинди колдой баштады да. Ал чоң сигнал болду да, бийликтин ушунчалык аброю түшкөндүгүнүн белгиси. Бул болбой калды, биз буга кылмыш ишин жоюшубуз керек, ошондо бул артка тартмай болуп атат. Пригожиндин максаты кичине акчалай, анан өзүнүн юридикалык аяк бияк жактан коопсуздандырыш үчүн жүрүш жасады да. Анан кылмыш ишин жойду, вагнерчилерге кандайдыр бир преференцияларды алды дагы, эми дарек алмаштырып көчүп кетет экенбиз Белоруссияга деген шарттар менен, өзүнүн кылмыш иши жоюлат экен деген шарт менен, ал макул деп тизгинди бурган. Бургандан кийин баягы эле жалганчы орус жетекчилиги кечээ айтып атат, мурдагы күнү кечинде айтты, биз жойгон эмеспиз деп ФСБнын тергөөчүсү. Себеби ал кылмыш ишти Путин же Мишустин, тем более тиги Дмитрий Медведев, Портников жойбойт, аны тергөөчү жоет да. Тергөөчү тергеп атат, ФСБнын. Бирок жоюшту кийин. Анан кечээ кайрадан жок, ооба, жойдук деп атат. Сиз айткан жерге эми келдик. Анда өлгөн 13 учкучтун куну кайда? 13төн көп. 13төн көп. Орусияда азыр согушта утулуп аткан себептеринин бири — самолет бар, учкуч жок. Бул маанилүү жетишсиздик да. Бир учкучту даярдоо үчүн 10-15 жыл убакыт кетет экен. Адис, тажрыйбалуу учкучтар жок. Ошондой маалда бир жылдан бери жүргөн, 1,5 жылдагы согуштун ичинде да, жүрүшүндө мынчалык жоготууга болгон эмес. Бир күндө мынчалык болгон эмес. Бир күндө Пригожин булардын абийирин айрандай төгүп, учкучтарын атып, самолет, вертолетторун талкалап, баарысынын жүзүн ачып койду да. А эми Бортников кыпкызыл калыпта айтып атат, биз кулактын баарын дейт Москвага жыйнаган, Москваны булар ала алмак эмес деп. А Москвадан башка территория Орусия эмеспи? Ал жердеги жарандар орустар эмеспи? Алар жарандар эмеспи? Алардын коопсуздугу сизге кереги жокпу? Ростовду тыштап коюшту, ал жердеги. Адамдар буларга кереги жок экен. Белгороддо эмне болуп атат? Белгород. Жакшы эле. Белгородду айтпай эле коюңуз. Алар жөн эле Белгородду таптакыр эле башка мамлекетке, Украинага тиешелүү сыяктуу болуп калды. Азыр Белгороддогу маанайчы, азыр жакшылап сурамжылоо өткөзсөңүз, кээ бирлер Украинага эле өтүп кетели деди. Баягы күнү Каховский ГЭС жарылгандачы, жарандардан келип сурады да: «Сизди каяка алып баралы?» Сактоочуларчы баягы. Тигил жекеби, бул? Тигил жеке, бул жекеден кээлер: «Эгерде украин жакта бизге басым болбой турган болсо, бизди орус деп жекелебесеңер, биз ошол жака эле кетеличи», — дегендер болду да. Ал деген сөз институционалдык, мындай жарандык ишенимиңиз таптакыр кетти. Эми элестетсеңиз, абал жөнөкөй абал: орус аскерлери Москваны басып алганы жөнөптүр, чечен аскерлери Москваны коргогонго жөнөптүр жана жетпей Ростовдо тыгылып калыптыр деп айтышат. Бул парадокс да, бул анекдот да. Анан ошол өлкөдөн кантип үлгү аласыз? Ошол армиядан, коррупциялашкан, кантип үлгү аласыз? А биз мыйзамдарын көчүрүп атабыз. Биз мыйзамдарын биринчи ирет эмес да, ушунча жылдан бери ошону көчүрүп келишет да. Ошондуктан үлгү боло турган башка өлкөлөр көп да, эң тынч, жөнөкөй. Ошол өлкөлөрдөн үлгү алышыбыз керек. Өздөрү умтулуп атпайбы, виза алып умтулуп аткан өлкөлөр бар го ошол жактарда. Кызык да, өздөрү тияка умтулушат, балдары ошол жакта окушат, баардыгы ошол жака жөнөгөнгө. Чырт этип эле бийликтен же эмеден кетсе, кызматтан, эмнеге Орусияга барышпайт? Эмнеге Москвага барып жашашпайт, качышпайт? Эми бар, бир экөөлөрүбүз бар, бирок калгандары, 99%ы Европада же АКШда жашаганга аракет кылышат. Биздин убактыбыз да аяктап калыптыр. Эми ушундай абалда экенбиз биз, кыргыздар. Бүт эми кыргыздар дебей, мамлекет деп коелучу, өлкө, коом. Бүт дүйнөдө сындалып аткан коом биз үчүн үлгү болуп атат. Бирок ал нерседен кетип атабыз да, уже оңолуп баратат. Жарандарыбыз азамат, маалыматты ылгаганды үйрөнүп калдык. Буюрса, биз дагы гүлдөгөн, жетишкен, сопсоон өлкөгө айланабыз. Рахмат сизге. Бизде конокто эркин журналист Шайырбек Маматокторов болду. Рахмат сизге, саламатта калыңыздар.